Anda mesela sizlerge süйлömdün erejesini aytып berip koyanda. Süylöm dep bütkön ayrım oydu bildirgen söz je sözdördün tizmegin süylöm deybiz. Kana bir saat qaytalap koyalım hurmatly okuyucular. Süylöm demini aytatken biz bütkön ayrım oydu bildirgen söz je sözdördün süylöm dep azamatsınlar demek süylöm dep bütkön ayrım oydu bildirgen söz je sözdördün tizmegin neme deyetken biz süylöm deyetken biz demek süylömde sözler ayak alışıp bizge süylöm bolatken. Al süylömde bir söz, iki söz, üç söz sözlerin ayak alışı bilen bizge ne payda bolatken? Süylöm payda bolatken. Anda mesela jaz keldi. Qaytala kılaçı? Jaz keldi. Kança sözden turdu süylömüz? Esepteyilçi? Jaz keldi. Kança sözden turuptur? İki sözden ayak alıştır. Kelgen kuşlar uçup kelişti. Sanayız. Kelgen kuşlar uçup kelişti. Kança sözden turdu? Söz sözden. Demek gördüңөр balдар. Süylöm sözdörün aykalışı bilen bizge süylöm payda bolotken. Süylömde oyubuz toluk ayağına çıkış gerek eken. Eğer de süylöm toluk ayağına çıkpasa, biz oyubuzda ayta albasak, al süylöm bolbay kalışı mümkün eken. Düşünüktü boldu, ha? Anda mesela Rüşken Ardağısыңarдағы мынау мен жазған доска жазып қойған ережені сулу кылып көчүрүп жазалы биринчи. Андан кийин күнүгө аткарабыз. Макулбу? Рүчкөн Ардагыга колуңарга бардыңар. Алабыз рүчкаларды. Агай, саламатсызбы? Бул жакта канча жылдан бери иштеп атасыз? Мен бул мектепте иштегенимге 5-6 жыл болуп калды. Быйыл 6-жыл. 6 жылдан бери ушул балдарга тарбия билим берип келе жатам. Шу? Балдар эмнеден аксайт? Бул окуучулар аксаганы кыргыз тилинде сүйлөгөндөн аксашат. Себеби тажик тилдүү улуттан болгон үчүн кыргыз тилинде кичине кыйналышат. Анан жазганда кичине ушу кыргыз тилинин тамгалары, мисалы, бизде ң, о, ö тамгалары бар го. Ошолор жазгандан кыйналышат. Анан бирок калгандары жакшы эле, балдар жакшы, сабакка актив келишет, аракеттери жакшы. Булар менен көбүрөөк ушу кайтарым байланыш өткөрүп, сабак өтүп турсак, булар сабакка кызыгышып окушат. Бул балдардын өзгөчөлүгү эмнеде? Өзгөчөлүгү эмне десем, өзгөчөлүгү башка улут болгондон кыргыз тилин өздөштүрүү сал кыйын деп ойлойм да мен. Анан ушу сабак алууда кыйыныраак алышат бираз. Ошончо дагы бирок аракеттери жакшы. Макул, анда сабагыңызга ийгиликтерди каалайм, агай. Рахмат. Мен Рустанова Амурбек. Мен 3-чү Б класста окуйм. Мен окушту жакшы көрөм. Келишти жакшы көрөм. Мектепке билим алышты жакшы көрөм. Чоң болгондо доктор болом. Мектепте досторуң жагабы? Досторум жакшы, урушпайт мен билен сабак отот, жардам берет мен билен. Кайсыл сабактар жагат? Орус тили, кыргыз тили жакат мага. Жакында жаттадым мен бирөө эле. Сизге айтып берейби? Айтчы. Эсимде мотораган бала чагым,
Ақ мектеп боз соғосын ақтағанын, ұнытпайым күні түні еске салып, ақырқы қоңғыроны қақырғанын. Қошқыла, қош болғыла, еже айла, қошқыла, қош болғылда сайдақ. Бирөөлөр информатиктер, математиктер баарыбыз биз эми анчалык билбесек да билебиз да, компьютерди билебиз. Дагы бизде мына каналарды жоктугунан, каналарды аздыгына байланыштуу ата-энелер мектебин дагы ушу жерге кылып койгонбуз. Мына ата-энелер мектебинин баары немелери бар. Ата-энелер келсе, ушу жерде отурушуп, ушу жерде Балдар менен тыгыз иштешет экен да ата-энелер. Балдар менен тыгыз иштешет. Ошолордон немелер бар, азыр эми бүгүн немелерге даярдык көрүшүп атат. Бул жак мугалимдер канасы. Келер. Мугалимдер канасы. Мына жер завуч отурат, организатор отурат, анан соцпедагог отурат. Ошолорду иштермен мына организатордун кылган иштери, мынабы ОББнын кылган иштери. Анан дагы мына жакта директорский. Бул жакта директор отурат. Директор отурат. Жаңы директоруңуздар келгенде канча болду? 2021-жылдан бери бизге жетекчилик кылат. Бирок мектепте көп нерселерди жакшына кылып койду. Мына ушу мугалимдер канасы дагы, директорлор канасы дагы, мына секретардын канасы дагы ошол эжекенин инициативасы менен ошондой жакшы болуп, мына гүлдөр баары мына көрүп атасыңар. Мына президенттин жарлыктары, президент жарлыктарынын мына иштелмелери баары. Мына окуучулардын кол менеттери, иримдер, кружокторду балдар иштеген неме билим техника жумалыгы боюнча балдар дагы неме кылат. Булар ата-энелер менен биргеликте жасады же өздөрүбү? Ата-энелер менен биргеликте жасашат. Ата-энелер мектебине келет, ошолор биргеликте жасашат. Бирок өздөрү жасагандар да бар. Араларда. Мынандайларды өздөрү кызыгышып жасашат. Мынандай үйлөрдү, мынандайларды.
өтө начар. Бирок бийил ата-энелерге алдырдык, ата-энелер көбү алып берди. 3-класстан мына көптөрү алып берди. Бирок алып бергенге шарты жок буларды ата-энелерди. Ошол көбү 10 жылдан ашып кеткен китептер да. Мынантип жакшына кылып ремонттоп, анан тапшырышып атат эжекелер мына. Жакшына кылып мына ремонттоп, жаңыдай кылып тапшырышып атат. Бирок китеп жетишсиз. Жалпы бул жакта азыр канча китеп бар? Жалпы китептин саны 2009 окуу китептери бар. 183 методикалык китеп бар. 1814 мынау азыркы мынау USAID, Американын USAID неме окуу керемет каржылап берген ошо китептер бар. Ошо китептер мына. Көбү балдар окуп атат. Мыналар, ошолор. Балдарга арналган жомоктор, ошондойлор. Ар түрдүү жакшы ошолорду окуп, ошолорду ырларды жатташып. буларды балдарга берип атасыздарбы? Берип атабыз, беребиз. Көбү балдарда эми тапшырышат. Долбоор менен иштешип аткансыздар да, USAID менен. Иштешебиз. Мисалы үчүн кыргыз тил, кыргыз адабият китептерин дагы алып бергиле деп айтасыздар. Жок, ондойлорду бербейт экен. Ошол мынандай жомок китептерди, ошондой китептерди берет экен. Бирок ошондой китептерди бергеннен бизде ошо көркөм адабияттар көбөйүп калды. Будан сырткары орус тил, англис тил китептери дагы жетиштүү элеби? Алар дагы жетишсизби? Алар жетиштүү. Орус тил, англис тил жетиштүү. Балдардын канча пайызы китеп менен камсыз болгон толук? Азыр толук 58%. Дээрлик 42%нан да китеп жок экен да балдардын. Бул жер манасканасы, мына көрүп турасыңар, баары улуттук нерселерди алып келинген. Атам мына Чоңалайдан алып келинген керек болсо, ошо директорубуз инициативасы менен аракет кылып, өзү ошо немелерди машиналарга жүктөп алып келген. Бар жок бар мына. Көргүлө. Манастын 7 осуяты, Манастын китептеринен бери Ошо бар экен. китептери менен бар мына Манастын 7 осуяты, Семетей, Сейтек, бар мына немелер, улуттук кийимдер. Азыр мына жерде көп улуттук кийимдер бар эле, эртең майрам болот, 25 май болуп атат. Ошого балдарга алып берди, кийишет. Балдардыкы дагы, кыздардыкы дагы ошондой улуттук кийимдер бар. Алар бийлешет, мына жерде ырлашат, декламациялар. Комуз бар экен. Комуз бар. Комузда балдар ойношобу? Балдар ойнот. Мына печкелер, мына ошо жерден келген булар дагы. Мына бар жоба. Эртеңки 25 майга карата дал ушул окуучулар ыр даярдаган экен, анда ырды угалы. Ак суутун берген апамдай, тинч алып эч бир жаталбай, окуучум билим алсын деп, кам көрдүң алыс басалбай. Баш эгип тазым кылайын, мугалим алтын чынары, сүйүктүү эже агайын, силерге алкыш айтамын. Ата-энеде Алпеш деген талык бассан билим берген ага менен эжелерин бактыбыз бизге келген. Сен кандай ыр айтасың? Эжеке хакында. Айтчы. Жаркылдаса кабагын, агай берет сабагын, күндө барып мектепке жаңгылыктан кабайбын. Мектеп эмес директору Назива Халде эжекеге мектеп үчүн өз өмүрүн арнаган адал эмгек ак сөзүнөн танбаган. Мен адабий окуумун терен сүйүп баалаймын. Бул сабакты көп-көптөн кирсе экен деп каалаймын. Анткенимдин жөнү бар. Акылымды өстүрөт. Бул китепке кызыккан жомок ырды көп билет. Акыл ойга жеткирип, ар бир сөздү кынаптап, 4 жыл бою окуткан мугалимге рахмат. Кылатты, жакшына кылып мына балдар нар жакта, бер жакта чай ичип жүрөт эле. Мына азыр кеңири чай ичип, жакшына болуп чыгып кетишип атат. Бул жакта ысык тамак берилеби? Ысык тамак жок, шартсыз туура келет.
шашки чай. Шашки чай. Шашки Печенье чай. берилет экен да балдарга. Неме, булочка менен чай берилет. Күнүнө эрте менен булочка келет. Ашпозчу эже эрте менен келип кабыл алат, эсептейт. Ана акыт кылып жазат дептерге. Балдар кирген сайын мынандай класстарын жазып, канча окуучу бар, канча келди жазып, ошолорду таратып чай менен берет. Мектебимизде мынандай жашыл мурас бар, жашыл мураска ошол жаз башталгандан бери көчөт эгип, гүл эгип, ошолорду сугарып, ошолорго мынандай удобренияларды салып, ошондой кылып окуучулар, ата-энелер, мугалимдер баары мына көрүп турасыңар, баары жок жашылдандырып турат. Ана ата-энелер мектеби жөнүндө сүйлөдүм, ата-энелер мектебинин мына баары мугалимдер ата-энелери менен мындай тыгыз байланышып иштешет. Алар менен сабак өтөт, алар менен китеп окушат. Бай айттым, мына окуу керемет деген неме долбоорубуз бар. Американ долбоору ошолорду китептерин ролдоштуруп, немеге ошо ролдорго бөлүп, керек болсо ошо ата-энелери менен ошондой китептерди окушат, анан ачык сабактар өтүшөт. Дагы таза мурас мына көрүп атасыңар. Ар апта сайын ишембилик кылат экенсиз. Ар апта сайын мына шу күнгө чейин ар ишемби күнү ишембиликте чыгып ошондо иштеп атабыз. Өзүбүз мектепти айлана чөйрөсүндө дагы, мектепти ичинде, мектепти сыртында дагы мына жерден Манаска чейин барып, Куруккача барып, анан дагы нарыкы Сталин айланагача барып, мына мугалимби, ошо работникпи, кароолбу, директорбу, керек болсо баарыбыз чыгып ишембиликте ошентип иштейбиз. Ал эми бул жакта мугалимдер өздөрүнүн жанынан алып келген тооктор бар экен. Жумурткаларын окуучуларга беришет экен. Бул жакта канча тоок бар эже? 8 тоок бар. Дагы мугалимдер алып келишип атат. Бир-бирден көбөйүп атат. Ушу 30-40 тоок кылабыз. Бирөөсү күрк болуп калган. Ана жатат. Ошону бастырабыз, тукумдар бар. Анан чожо ачса дагы көбөйтөбүз. Буну мектепке жардам болсун деп уюштурдуңуздарбы? Мектепке жардам болсун деп уюштурдук. Кыргызстандагы жалгыз лөлөр окуган мектеп менен азыр таанышып чыктык да. Ата-энелер өздөрү бергенге аракет кылабы балдарын окуганы? Бергенге аракет кылгандар да бар. Анан али майский учет, августовский учет дегенде мугалимдер түшкөндө дагы мугалимдерге дагы мына балдарым бар деп жаздырышат. Бар. Бербей койгондорчу? Бербей койгондор жок. Азыр өнүгүп калды, берип атат, баары окуп атат. Ошондуктан бир класста 7 класс, бир класс комплекти 7-6 ошондой болуп атат. Баары окуп атат. Бербей койгондор жок. Балдарга ата-энелер үйүндө кандай тарбия берет? Үйүндө тарбиясы жакшы, мына көрүп атасыңар, көрдүңөр го. Балдарды көрдүңөр, окуучуларды, формаларын көрдүңөр, окуу